Саламатсыңар балдар. Бүгүнкү сабагыбызды кыргыз тил сабагын кайрадан баштайбыз. Бүгүн биз силер менен балдар сүйлөмдүн бирөңчө мүчөлөрүнүн байланышуу жолдору деген теманы өтөбүз. Анда эмесе бүгүнкү сабагыбызга кош келипсиңер. Сабагыбызды төмөнкүдөй максат менен баштайбыз. Сүйлөмдүн бирөңчө мүчөлөрүнүн байланышуу жолдорун үйрөнөбүз, бири-биринен ажырата алабыз. Сүйлөмдүн бирөңчө мүчөлөрүнө көнүгүп иштөө сүйлөмдөрдү түзүү аркылуу аныктап табууга машыгабыз балдар. Сабаттуу жазууга, адабий тилдин нормасында сүйлөөгө көнүгөсүңөр. Балдар, силер менен жаңы темага киришүүнүн алдында өтүлгөн темага кайталоо жүргүзүп алалы. Ар бир өтүлүүчү жаңы темага мурунку сабакты улап турарын силер абдан жакшы билесиңер. Анда суроолорго көңүл бурабыз. Жооп бергенге аракет жасайсыңар, же болбосо көңүл коюп, кунт коюп, суроонун жообуна угуп турасыңар балдар. Сүйлөмдүн бирөңчө мүчөлөрүн санап бергиле дейт. Силердин эсиңерде болуш керек. Сүйлөмдүн бирөңчө мүчөлөрү бирөңчө бирөңчө баяндооч, бирөңчө аныктооч жана бирөңчө толуктооч, бирөңчө бушуктоочтор кирет. Экинчи суроо. Бирөңчө аныктооч сүйлөмдүн кайсы мүчөлөрү менен байланышта келет? Албетте, сүйлөмдүн бирөңчө аныктоочтору бирөңчө бирөңчө толуктооч менен байланышып келип, алардын ар кандай белгилерин көрсөтөт. Эгерде сүйлөмдө баяндооч заттык мааниде болуп калса, анда баяндооч менен да байланышат. Үчүнчү суроо. Сүйлөмдүн бирөңчө толуктоочун табуу үчүн кайсы сүйлөм мүчөсү менен байланыштырабыз? Сүйлөмдүн бирөңчө мүчөлөрүн табуу үчүн биз дайыма баяндооч менен байланыштырабыз деп айткан элем мен силерге. Төртүнчү суроо. Бүгүн тапшырмаларымды толук аткардым, жаздым, окудум. Берилген сүйлөмдөгү бирөңчө баяндоочту тап. Эмне кылдым? Окудум. Эмне кылдым? Жаздым. Эмне кылдым? Аткардым. Демек, мына ушул үчөөсү бирөңчө баяндооч болот экен, Мынакей жаздым, аткардым, окудум. Кийинкиси, сүйлөмдүн бирөңчө мүчөсү деген эмне? Сүйлөмдө бирдей суроолорго жооп берип, бирдей синтаксистик милдетти аткарса, анда аны биз сүйлөмдүн бирөңчө мүчөлөрү деп айтат экенбиз. Азаматсыңар. Жогорудагы суроолорду таап, тереңирээк чечмелениш үчүн сабагыбызды анда баштайлы. Сүйлөмдүн бирөңчө мүчөлөрүнүн байланышуу жолдору. Тең байланыштагы сөздөр бирдей суроолорго жооп берсе, бир сүйлөм мүчөсүнүн милдетин аткарса, бир өңчөй мүчө болот. Мисалы, алар бүгүн эртең шаарда калышат. Эмне кылышат? Калышат баяндооч. Кимдер алар сүйлөмдүн ээси? Биз баш мүчөлөрүн таптык биринчи. Эми мен жана айткандай эле, качан калышат? Эртең калышат, качан калышат? Бүгүн калышат. Бүгүн, эртең деген бир өңчөй бышыктооч экен. Баяндооч менен байланышып келип атат. Кийинкиси, күн жаркырап чыкты. Жер жүзүнө жылуулук, сулуулук тарады. Бул жерде эмне кылды? Тарады баяндооч. Эмне тарады? Сулуулук тарады. Эмне тарады? Жылуулук тарады. Мына жерде схемасы көрсөтүлүп турат. Демек, бул бир өңчөй болуп эсептелинет экен балдар. Кийинки сүйлөм. Алар талаада койлорун, эчкилерин, уйларын кайтарышат. Эмне кылышат? Кайтарышат баяндооч. Кимдер кайтарышат? Алар сүйлөмдүн ээси. Эмнелерин кайтарышат? Койлорун. Эмнелерин кайтарышат? Эчкилерин. Эмнелерин кайтарышат? Уйларын. Мына койлорун, эчкилерин, уйларын. Бул бир өңчөй толуктооч. Бир өңчөй толуктоочту мен жана айттым. Эмне менен байланышат? Сүйлөмдө баяндооч менен байланышып келет. Кыргыз тилинде бирөңчөй мүчөлөр эки түрдүү жол менен байланышат балдар. Интонация аркылуу жана байламталар аркылуу. Анда интонация аркылуу байланышкан бирөңчөй мүчөлөр кандай болот? Интонация аркылуу байланышкан бирөңчөй мүчөлөр бул бүтүр менен ажыратылып байланышат. Кичине тыным болот. Байбиченин ээк көтөргөнү өтө табышмактуу, салабаттуу. Кандай? Салабаттуу,
Kanday tavışmaktı. Bul bir öňçöý baýandoç, atoşduk baýandoç. Arasyny biz ötürmeni ajratdyk, oşonu biz intonasiýa arkaly baýlanýan bir öňçöý müçeler dep aýtat ekenimiz balдар. Kırgız dilindägi bir öňçöý müçelerdi özara jana, menen, da, dagy, je bolboso, ary, birde degen baýlamtalar baýlanýarat. Demek, anı biz intonasiýa emes, baýlamtalar arkaly baýlanýan bir öňçöý müçeler dep aýtabys. Akılay arı sulu, arı kiçipeyil, jan ele. Kanday sulu, arı sulu. Kanday arı kiçipeyil. Arı degen baýlamtalar arkaly baýlanýardy. Anda emесе balдар, bugünkü bizdin algan bilimlerimizni buşukdoo üçin biz 188-nji bölümini işleyipse, okup çıkıp andagy bir öňçöý müçeler özara kanday jollar arkaly baýlanýyp turganyny aýtyp bergile. Alarga sintaksistik talдоо жүрgüzüldi. Jakşylyk da, jamandyk da jerge jatpaýt. Bul jerde jakşylyk da, jamandyk da emne menen baýlanýypdy? Bir öňçöý bir öňçöý baýanda intonasiýa baýlamtalar arkaly baýlanýypdy. Da degen baýlamtar menen baýlanýypdy. Ekinçisi, men küreşçül, ümmitçül kişilerdi jakşy görem. Kanday küreşçül, kanday ümmitçül? Bul intonasiýa arkaly baýlanýypdyr. Nurdin komuz kuyusun köpünçe bulaktan, jelden, gün nurundan, gül jytynan alat. Emneden bulaktan, emneden jelden, emneden gün nurundan, emneden gül jytynan. Bir öňçöý toluktoç intonasiýa arkaly baýlanýypdyr. Ayıptan korkpogondoy al je handın, je bektin tukumu deysiňbi. Kimdin? Je handın, je bektin. Je degen baýlamtar arkaly baýlanýypdy. Maysalbekden da, Subankuldan da, Kasımdan da kat jok. Kimden? Maysalbekden da, Subankuldan da, Kasımdan da degen baýlamtalar arkaly baýlanýypdy. Çaştın har bir taly tolkundanyp jap-jaňy, jap-jaşyl. Kanday jap-jaňy, kanday jap-jaşyl. Bul intonasiýa arkaly baýlanýypdy. Osmanbek menen Jipar, Japar da tышka çıktı. Kim Osmanbek, kim Japar? Eki baýlam emeni bir öňçöý müçeni menen degen baýlamda baýlanýypdy. Bundagy aty-enеңdin jana Elenanın jaýy uşunday. Kimdin? Aty-enеңdin, kimdin? Elenanın. Uşul eki bir öňçöý müçeni jana degen baýlamda ne kıldy? Baýlanýypdyrdy. Ak, sarı, kızıl, şayı, koçkul, mala, kök, san türkün bayçiçekeleri közde uyaltat. Bul jerde ak, sarı, kızıl, şayı, koçkul, mala, kök degenler bular bir öňçöý anyktooçtor intonasiýa arkaly baýlanýypdy. Naymanbay arı saltduu, arı akılдуу, arı mykty adam eken. Kanday adam eken? Arı saltduu, arı akılдуу, arı mykty. Bu bir öňçöý anyktooçtor arı degen baýlamtalar arkaly baýlanýypdy. Torgoy güýsü uşunçalyk ukkulukdu, uşunçalyk tatal, түшүнүктүү da, түшүnüksüz da. Kanday ukkulukdu, kanday tatal. Bir öňçöý anyktooçtor. Intonasiýa arkaly baýlanýypdy. Anan dagy bir ösü var bul jerde. Түшүнүктүү da, түшүnüksüz da. Bul bir öňçöý baýandoç. Da degen baýlamtalar menen baýlanýyp keldi. Mınaki uşul men aytkan könügünün tuura varianты bu jerde mınaki kızıl menen men bardygyn belgilep koygonmун balдар. Dagy bir sire göz jügürtüp түшүнүүңөрдү толуктап тактап алсаңар болот. Sabagybызды жыйынтыктоо maksatында anda төмөнкү суроолорго жооп берүүгө аракет кылабыз. Bir öňçöý müçeler kanday jolдар menen baýlanýyşat eken? Albatta, bir öňçöý müçeler intonasiýa jana baýlamtalar menen baýlanýyşat. Bir öňçöý müçeler kançaga bölünöt? Bilebiz biz, bir öňçöý müçeler 5-ge bölünöt. Bir öňçöý anyktooç, bir öňçöý toluktoç, bir öňçöý bışyktoç, bir öňçöý jana bir öňçöý baýantoç bolup bölünöt. Anda emese bugünkü algan bilimibizdi bekemdөө jana üýden dagы bışyktоо maksatында tapşyrma alyp algıla 190-nju könügü. Da, jana, menen, arı,
Ж деген байламталарын колдонуу аркылуу бирөңчөй мүчөлүү сүйлөмдөрдү түзүп келесиңер. Бирөңчөй бул үчүн биз төмөккө схемаларды негиз кылып алабыз. Карагыла, момундай схемалар бар. 190 көнүгүүнү карасаңар, мынакей бул жерде бул ээ болот. Анан могу төрт бурчтукка алынгандар булар бирөңчөй мүчөлөр. Бул жерде бирөңчөй мүчөлөрдү да деген байламта менен байланыштырып түзөсүңөр деген схема берилген. Мен аны момундай кылып көргөздүм. Мен жазам да, окуйм да, иштейм да. Мына жазам да деген бул жерде, окум да деген бул жерде, иштеймдер деген бул жерде. Мына ушундай кылып туруп таблицага карап 190 көнүгүүнү иштеп келесиңер балдар. İnsandan insan болуп калыптанышында эң негизги керектелүүчү байлык бул билим. Ар бир алган билимиңерди күнүмдүк жашооңордо колдонууга аракет кылгыла балдар. Мына ошондо гана билим адамга жугат жана аң сезимиңер өрчүйт. Бүгүнкү сабагыбызда алган билимдер силерге дагы пайдасын сөзсүз тийгизет деп мен эсептеймин жана ишенем. Анда эмесе кийинки сабакта жолукканга чейин сак саламатта тургула балдар.